Мен таанышып. Ата энеңби? Мен тааныйсың. Эй, жеңе, ата энеси мына. Ата энеси болосузбу, э? Уулуңуздар кандай ойноду бүгүн оюн талаасында? Сонун. Күйөрман болуп биринчи жолу келдиңиздерби балаңыздардын оюнуна? Жок, мен постоянно жерде, мына атасы болом мен. Ушу баламдын. Айтып бериңизчи. Учурунда баягы улактарга качып кетчү беле мектептен? Учурунда, ооба, бейбаш болчу. Улакка качып эле жүнүп жүргөндө, мына улакчы болду. Буюрса, жакшы баары. Ат жалы жеңил болсун, оюндар жакшы болсун иши. Уулуңуздун бүгүнкү ойногонуна мындай канааттандыңызбы? Бүгүнкүсү эми жакшы эле оюн болду. Бул аты эттүү экен өтө. Чуркубай, жакшы чуркубай, ушу эме кылып атыр аты. Жакшы. Бирок жакшы оюн. Күч салым салды, жакшы буюрса. Жакшы. Буюрса, эмкиде да жакшы оюн болот деген үмүт бар. Сиз баягы энеси катары айтсаңыз, уулуңуздун оюндарына ар дайым келип жүрөсүзбү? Жок, мен бүгүн биринчи жолу. Биринчи жолу. Балам бүгүн өзү суранды, апа, келиңиз дегенден бүгүн келип көрдүм балама. Мен көп каршы чыктым баламды ойнобосун деп, бирок балам болбойду. Бүгүнкү мына жакшы оюн көрсөттү да. Ооба, Уулуңузчу мындай мындан ары ойношуна батаңызды берип, үйдөн Буюрса. колдоп, ушинтип турасызбы? Ооба, колдоп турам, чыгарып атып колдоп чыгарам, бирок баары энемин да жүрөк болбойт да эми. Кандай болот деп коркуп кетебиз, бирок колдойм баламды. Жакшы. Силер үчүн кандай оюн болду Жалал Абад менен? Жакшы оюн болду, аябай жакшы даярдап келиптир. Ошо жеңишти биз жака насип этип коюптур. Бирок бир да улак салгызбай койдуңар да. Ооба, биякта ошентип айтышкан, ошону аткардык, аракет кылдык ушу салдырбаган. Капитан менен азыр жетекчиңердиби шашпасын. Мен жаңы эле Жалал Абадтан келгем, эмне үчүн бир улак салгызбай койдуңар да. Тиги оюн талаасы негизи жакшы болду, э? Силер үчүн жеңил болду окшойт. Бизге деле оор болду. Жалал Абад командасы күчтүү экен, алар дагы аттары күчтүү экен, балдары күчтүү экен. Жакшы оюн болду. Алардын командасында негизи Достуктун, Шахтердун аттары жүрөт. Жана жигиттер башкара албай койду деген ой болуп атат да менде. Ошо жигиттер бул жерде ошо жаңы минип келишиптир аттарын. Бизде деле ынтымактуу аттар бар, ошо биздин деле балдар жаңы отурушуп атат. Ошо биз деле эми буюрса, эмки оюнга жакшы оюн эметип чыгабыз да даярданып. Эми силер Чүй менен эле оюнду күтүп атасыңар да алдыда, туурабы? Ооба, эми. Кандай оюн болот? Чүйдүн жигиттери да күчтүү. Күчтүү. Биз дагы ушу жакшы настрой коюп, жакшы оюн менен чыгып атабыз, жакшы настрой менен чыгып атабыз. Буюрса, жакшы оюн болот. Жакшы. Биякта тренериңердин маанайы жакшы экен, саяпкериңердин маанайы жакшы экен.